Аллах таалам баарыбызды сооптуу кайрымдуулук иште жарыштырсын. Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, кадырман калайык журтум. Буюрса, эртең мына ушул үйдүн ачылышы болот. Биз азыр Ноокаттабыз. Ноокат районуна караштуу Төөлөс айыл өкмөтүндөгү кеңеш айылына келдик. Мына ушул айылдын тургуну Сейдали агабызга айылдын кайрымдуу эли жана сиздер билген ыйман аманат коомдук кайрымдуулук фонду мына ушул үйдү тургузуп эртең ачылышын жасап атат. Расмий ачылышы болот, лентасы кесилет. А бүгүн биз ушул үйдөн кабар алып келдик. Сиздер билген ыйман аманат коомдук кайрымдуулук фонду бул жакшылыктын үстүндө иштеп келди. Биз мына үйдүн алдына келдик. Азыр эми ачылышка даярдыктар болуп атат. Биз айткан ыйман аманат коомдук кайрымдуулук фондунун негиздөөчүсү Али Мырза дагы ушул жерде. Бул жигитти тааныйсыздар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Амансызбы? Машалла. Ден соолугуңуз жакшыбы? Рахмат. Кана биздин кайрымдуу берешен элибиз менен бир жакшылап саламдашып коюңуз а. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Улуу Аллах тааламдын улуу аты менен баштайбыз. Жалпы мусулман бир туугандарым, ошонун катарында Тез Кабар көрөрмандары, баардыгыңыздар амансыздарбы? Аллах таалам баарыбыздан ыраазы болсун. Ушундай Аллах таалам ыраазы боло турган иштерде Аллах таалам баарыбызды дайыма бирге кылсын машалла. Сонун. Куттуктайбыз. Бул канчанчы үйүңүздөр ыйман аманат коомдук кайрымдуулук фондунун? Аллах тааламдын фазлы карамы менен береше мусулмандар бир туугандарыбыздын берешендиги ыйман аманат нуру коомдук кайрымдуулук фондунун аз камсыз болгон үй бүлөлөргө салып жаткан 20-нчы үйүнүн ачылышы иншалла. Иншалла. Сонун а. Караңыздар, бирөөгө бир үйдү салып берип, шартын түзүп берип, лентасын кесип, жалпы бата менен үй тартууласаң, ал үйдүн ээси болгон адамдын кубанычын бир нерсеге салыштырып же сөз менен айтып түшүндүрүп болбойт да. Аллах таалам баарыңыздарга мына ушундай кайрымдуулук иштерди жасоону өмүр бою насип кылсын. Жакшылыкта гана жарышалы туугандар, мындай үйлөрдү куруп берип, биз ошо о дүйнөгө бейишке касырларды куралы иншалла. Рахмат, Аллах таалам ыраазы болсун. Көз тийбесин. Биринчиден атакулуу ажыбызга, атакулуу ажыбыздын жалпы жамаатына терең ыраазычылык билдиребиз. Чоң башыны кичүү кылып Бишкектен ушундай бир алыстан атайын келип ушул жакшылыкты ушундай бир элибиз менен бөлүшөйлү, элибиздин дагы сүйүнүчүнө, кубанычына себеп бололу деп дайыма кызматта. Аллах таалам ыраазы болсун. Атакулуу ажыбыздын жакшылыгыны көргөн катары, көргөн инсан катары биз ушунчалык бир тууган боорубуздай көрүп, ар дайым ушундай бир сыймыктануу менен келебиз. Биз ойлойбуз, ар бир элде, ар бир журтта, ар бир райондо, ар бир айылда ушундай атакулуу ажыбыздай, ошонун катарында ушул атакулуу ажыбыздын колунда иштеп аткан жалпы кызматкерлерин кызматчыларындай ушундай бир пычак асап боло турган уул кыздарыбыз элибизде жутубузда көп болсун иншалла. Сонун. Буга чейин 5-6 үйүнө ачылышка катыштык эле 20-нчы үйгө чейинкилерге. А мындан кийин дагы канча үй курулуп атат? Данный момент бир жерде курулуп аткан үйлөр болсо керек а дагы. Ооба, кудай буюрса дагы 10 үйүбүз бүтүп атат. Машалла. Кудай буюрса ушул түштүк регионунда 30-нчу үйдү берүү менен кудай буюрса биз дагы сентябрдын 10-нда ушул Бишкекке борборго сиздердин алдыңыздарга ушундай бир ниет кылып турабыз, жолго чыгып атабыз иншалла. Сапар алабыз. Ооба. Кудай буюрса фонддун иши ошо Кыргызстандын түндүк аймагында уланат экен да, демек сиз айткандай. Ооба, куда кааласа сонун болот экен. Эми эмне үчүн айтып атабыз? Биз мына экранга же описанияга телефон номерлорун, банк карта, банк расчетторун белгилеп койдук. Ошол счеттор аркылуу Али Мырза менен телефон аркылуу байланышып, мындан кийинки дагы 21-22 те 30га чейинки үйлөрүнө жардам колун суналы, көтөрө көптөп ашар жолу менен тезирээк бүтүрөлү, куда кааласа сообко шериктеш бололу иншалла. Сейдал агабыз да бул жерде экен. Келиңиз Сейдал ага, ушул үйдүн ээси экен а машалла. Амансызбы? Ден соолук жакшыбы? Кантуудасыз? Келиңиз. Келиңиз бул жака. Ушул айылдын тургуну экен а? Ооба. Канча жаштасыз? 49 жаштамын. 49 жашта. 49. Эмне жумуш кыласыз азыр? Бир жерде иштейсизби? Базарда иштейм. Базарда. Базарда иштейм. Али Мырза базарда иштейби? Сейдал агабыз базарда, мына Кызыл Кыя базарында иштейт. Ушул арба түртүп иштейт иншалла. Беш убакка бекем. Эң негизгиси. Ооба. Азан айтылганда араба ошол турган жерде калат. Иштеп аткан мотопила ошол жерде калат. Азаматсыз э, машалла. Бир тууганым. Дават менен иман бекем болуш керек да.
İmam mekan baş gerek. Allah tala razı olsun maşallah. Maşallah. Ya uy kutlu olsun, uy kutlu olsun. Kutlu olsun. Toylar olsun, cahşılıklar olsun. Ha kuda halasa. Süyünüp duras mı? Süyünüp duram o. Şariatımızda uy dağı bir korgon boso, mastur açamatı kelgende, uşunday bir mastur açamat tosolu degen cahşı bir niyetleri var. Oşol seyipten, uşul niyetinin bereketinden uşul muna zaborları dağı, darvazaları dağı büttü maşallah. Azır bir sırttan dağı korsak bulat. Bulcakta oçak kanaları, kuhinaları büttü. Ama uyga jakınara kıldık. Se mastur açamat tosoz degen jakşı bir niyeti bar. Bulağa özü davatçı inşallah. Maşallah. Davat menetin kılgan adam. Eşe adamlardın köpçülügün eşiklerin kakılap meşitke çakırgan ağabeyiz maşallah. Maşallah. Son nöken de. Hayva jakşı. Sırttan da bir körelim. Sırttan bir görüp koyalım. Biz hazır şu Oş Razak trasasına köptere girmedik. Bir yarım kilometrede, bir kilometrede içkere girdik. Kengeş aileken mi? Kengeş iki köçöz gene. Ova. Kengeş, Dubai köçesi bu. Koyulup dur. Darvazaları koyulgan. Oşol darvazanı dağı Atakulacım siz reklama kılgan eleniz. Sizden jardamınız menen, sizden kanalınızdan körüp oşol darvazanı oştan alıp geldik. Oşol Atakulacının oşol kanaldan alıp nomeriñizde de alıp baylanış otabız degeni alar dağı iskite akılı berdi bizge. Özü 65 000 turat eken 55 000'ge özdörü kelip koyup bütürüp sonun kılıp ketişti maşallah. Urmada ketişip verdi. Ova, oş. Oş. Jana, kırgı oydun aldı. Ova, ova. Urmada geldi darvazası. Son zaburlar dağı boldu. Ertenge mi açılış? Ertenge açılışı Kuday buyursa. Da, resmi açılışta ustazlar geledi gene. Belgülü insanlar, daha bir konuklar geledi gene. Ova, Kuday buyursa Orta Aziya'ya attın kaçkasında tanımalı olan bizim sıymığımız. Oşun Bahtiyar Hacı Şarapov geledi. Oşanın Katarında Joğru Kengeş'in deputatı. Bizim sıymığımız desek dağı bulat. Rıspayev, Ravşanbek Rıspayev geledi inşallah. Anın daha köp jakşılık işleri var. Uşul uygu, kiyinki üyle rüzgü hoş otan salımları var. Uşul tölü sayılık mütkü, kıl otan cakşı işleri var inşallah. Bismillah deyip kürsök dağı bulut. Kanak, görülçü. Sırtkı dekor nasıl alıptır ha? Dojdik. Terezeleri plastik Aqua. Olduktur. Bundan da karankaları minin, abnal içkaları minin sonu bol nasıl alıptır. Fundamentin sırtı boy olup durduğundar, östürmeleri, su tutukları bağırdığı kalkılıp, buna kire veriş, zontiklerine çeyince salıptır. Hayva cakşı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kirgen dele koridor maşallah. Allah taala razı olsun. Kuday bir seyirten bul jerge konoktoruz dağı oturat. Allah taala razı olsun. Bul jakka güldürdü dağı bergen ejekeleriz var. Allah taala razı olsun. Güldürü az sırtka koyup koyduk hele. Al en bul jakta idiş ayaktarıga çeyin kelet bizde Atakulacı munday. Çoğun kaşıktar, kişine kaşıktar, büt muna tarelka, piyala, emne kerektele uçup olsa ıstakandarga çeyin gelet da. Bunu şu fonttun deme ölçüleri. Ova, fonttun deme ölçüleri. Kayrımdı veliviz. Ova, bereşen eliviz, enelerviz, apalarviz, ecelerviz, karındaşlarviz, jaşboso dağı, çetçerde iştese dağı, men da bir jakşılıkka sebep olup kalayın, bizim dağı baldarviz siler sıngarında şu eli jutka hizmat kılsın deyip, jakşı niyette uşunday, özdörü aylığa iştese dağı, aylığına min son, min rubül boso dağı aşırıp salat da. Şey, Allah tala kim kıl. Bu çoğun zalıviz maşallah. Yaksı salık yine. Ova. Çoğun zalıviz. Ooo, carkırap son bol çıktığı o buna. Pardalarda ilinliptir ha. Bu pardalarda bir ölürce sapırsa gerek ha. Bunu dağı öz yüzün bir ecekeleri öz var. Kolu dert körbeysin. Allah tala razı olsun inşallah. Allah dağı uşunday bir bu dünyada uşul üy blogu parda bolsa, akirette tozok otunda bizge parda bolsun deyip uşul atayın bir mınday bir cüröktön mınday. Sonun kılı tigi beret de bizim çevirecekilerimiz var. Lüistranı alıp bergen, uşul üyüzün calp lüistranı alıp bergen, uşul Kengeş aylığının caş ile turgunu özü yüzün dostuz bulat. Allah tılamı razı olsun. Buna min kuraktan töşöktörü, padışkaları, gülmine degen ecek eviz var. Allah tılamı razı olsun. Buna dostur kundaruğa çeyin uşunday bir ayalları cemaati menin Kengeş'i uyuşturup. Bu ala boy olup durup. Patologi natürün oy. Lüistrası ilinip, tereceler bir plastik bu bölmede. İki terecesi varken ha. Bu leme zal, konuk bölmesi zal, konuk olup. Konuk bölmesi. Miman kanalı oldu. Taza maşallah. Gilimleri salınıp durmuna. Gilimlerini uşul bizde Marat degen acımız var. Allah talamı razı olsun. Uşul üydün koridoruğa çeyin uşuna bir gilim palaslarını kılıp verdi. Arzu pizza Marat degen acımız var. Marat acı. Oh. Allah razı olsun. Bu oturgan uyuyuk şeyde. Kirgendeki çakan uyu. Doğal kraska olmuş. Kraska. Yakşı. Bularda bir caş balası var. 7. klas. Alemi andan keyin bir ecesi var anın. 9. klas. Andan çoğun ecesi turmuşka çıkıp duru Uzbekistan'a. Andan çoğun ecesi Moskova'da işteydikken 2002 yılı. Bugün günde bu üy bülözün yaşı uçakta öte oğur ele. Yemi sizlerimde bütkünde bulardın üylü bolgunda kelip turak cayın tartı otaslar. Bırak ağa çeyin bir yaşağın üyü çok ele. Öte bir kıyınçılıkta yaşaydı ele. Anan şu Kengeş aylığında ulan
Улан деген агабыз бар, Тойчу деген агабыз бар, Жыргал деген агабыз бар. Ошол мусулман бир туугандарыбыз себеп болуп, мына ушул үй башталган эле. Анан бул үйүбүз токтоп калган, бүтпөй калган, бүтпөй туруп калган. Ашар жолу менен болгондуктан мынабы крыша жабылгандан кийин дагы жамгыр жабылганда крышадан өтө турган болуп калган да. Ашар менен кылсаң бир жагынан жакшы, бир жагынан ушундай патыр-путур бүтүп кетет экенчи. Ошол крыша башыдан жабылды кайрачы, экинчи ирет жакшы кылып, жамгыр жабылса суу өтпөй турган болуп. Бул токтоп калгандан кийин ошол Бакыт деген агабыз бар. Улакчы. Бул жерде жакында ошолор улакчылар улак берди. Ошол улакта ушул үй бүлөнүн жашоо шарты талкуу болду дагын. Ошол улактан ашкан акчаны анан ошол улакка бир тай койгон экен, бир 15 тай койгон экен, бир тайын ошол үй бүлөгө берейли жамаат деп ошол жерде машвара кылып бир тайдын пулуну анан же болбосо бир тайды бөлүп берди десек дагы болот. Ошол улакчылар жамааты, Төлө Сайыл өкмөтүнүн улакчылары. Анан алар биз менен байланышты дагын, ошол ишти бүтүрүп берсеңер сураныш депчи. Ал эми бул үй бүлө мурун деле биздин каттоодо турган, продукты алып келип берет элек, ун алып келип берет элек. Булар мындай агал эжелери бар, башкалары бар, бир үйдө жашайт, атасынан калган үйдө. Ошол жерде батпагандыктан эми билесиң, эми көпчүлүк анан балдары бар, кыздары бар. Анан бул жакта убактылуу кышта бул жерде мындай жөн эле мындай төшөктөрдү жабып алып, терезеси жок эле ушул жерде кышта актап эле ушундай бир жашоо кышты чыгарды да. Анан эми анын видеосун көрсөңүздөр, эми адамдын баягындай көзүнөн жаш акпайт эмес, сөзсүз агат да. Жүрөгү катып калган адамдын дагы жүрөгүнөн жаш агат. Анан бул үйдү ушул 2 айда бүтүрүп бердик да, кыска убакыттын аралыгында. Машалла, сонун болуп турду. Демек муну айыл эли, сиз айткан атын атаган азаматтар баштап, анан арада токтоп калып, кийин анан мына улакчылардын баягы чечими менен кайра дагы силерди жумушка чакырып, мына фонд силер ушу бүтүрүп бергиле деп анан кызматка салып ошентип бүткөн иш экен. Ооба, негизи ар бир жакшылыкта дагы жамандыкта дагы бул ар бир жакшылык жамандыктагы эл менен экен. Машалла, ушул элден айланса болот. Элибизге рахмат. Элибизде ушундай берешен инсандар жок эмес, бар. Эли журтка жүрөктөн кызмат кылган мекенчил, патриот инсандарыбыз жок эмес, бар иншалла. Айтып кылып аткандары бар, айтпай кылып аткандары бар, көрсөтүп кылып аткандары бар, көрсөтпөй кылып аткандары бар. Эми биздики жалпы коомдук кайрымдуулук фонд болгондуктан себебинен көрсөткөнгө туура келет да. Ооба. Ал эми бул жакта очоканабыз. Очокканасы. Мына агаларыбыз кызмат кылып атат. Бүгүн мына ачылышка даярдан шебенди төгүп тегиздеп эртеңкиге даярданып аттыр. Самовар курулуптур, печка курулуптур. 2 казан, чоң казан коюлуптур, а? Ооба. Сейдал агабыз эми той өткөрүп жүргөйт экен да, машалла. Ооба, Кудай буюрса. Навес куруп коюпсуз. Навес. Зор. Жакшы бир ниети бар ушул. Мастурат жамаат тотсом дейт. Машалла. Аллах Аллам ыраазы болсун, машалла. Сонун болот. Бул жерде кызмат кылган агаларыбыз бар. Мисалы усталарыбызды баккан, күнүгө тамак ашын уюштуруп берип аткан ушул айылдын тургуну Жыргал деген агабыз бар. Мисалы обедке сиз тамак алып келиңиз, кечки тамакка сиз алып келиңиз деп элди уюштурган, элди жакшылыкка чакырган ушул Жыргал агаларыбыз бар. Бул жерде ушул Тойчу агаларыбыз бар, Улан деген агабыз бар, эң негизгисинен себепчи болгон Бакыт деген агабыз бар. Иншалла, Москва шаарында иштейт, өзү Салюванын тургуну болот, Бегалатовдордон болот. Машалла, Аллах таалам ыраазы болсун ушул агабызга. Жакшы, Аллах ыраазы болсун. Мына ушул үйгө ким канча салым кошкон болсо, ошого жараша Аллах таалам соопторун эселеп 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 берсин туугандар. Жакшылык иште жарышалы, жакшылык ишке себепчи бололу. Жакшылык иштин үстүндө күрөшүп, мына Аллахтын ыраазычылыгын издеп жүргөн Алимырза жамаатына ыраазычылык билдирем. Иман аманат коомдук кайрымдуулук фонду буга чейин 19 үйдү бүтүрүп расмий тапшырып берген болсо, 19-унда эл жашап атат. Ошол баягы аялуу катмар болгон муктаж үй бүлөлөр. Ооба. Уже ал үйлөрдө жыргап жашап атат. Эми мына Сейдал агабыз 20-нчы үйдө жыргап жашап баштайт. Андан кийин 21, 22, 30га чейин, а иншалла 30-нчу үйдү куруп бүтүп, анан ошо күздө Кудай кааласа бул Али жигитибиз анан Чүйгө көчүп барып, ошол жакта дагы жумушун улантат экен иншалла. Ооба. Ошон үчүн ага чейин биз мындай тез-тез байланышта болуп туралы. Банк реквизиттери баардыгы экранга же описанияга жазылды. Ошого каражатыбыз болсо, Алланын ыраазычылыгы үчүн жигардан чыгарып ыргыталы дагы көтөрө көптөп үйлөрдү бүтүрөлү. Дагы 10 үй бар туугандар, 10 үй бар. Негизи бир кирпич коюп курулуш кылыш оңой эмес.
Кээ адамдар Али мырза учур келгенде айтып коюшум керек да. Кээ бир адамдар жатып алып сынтакканга уста. Ооба. Уста. Колунан бир дараткана куруп коюш келбейт. Бирок жатып алып сынтаккан уста. Бүткөн ишке сынчы көндө көп деп коюп турабы. Бетине айтып коюшубуз керек да. Шүгүр кылалы дагы буларга мындай мактоону айтып туугандар. Эми мактоонун баары Аллага болсун. Бирок буларды кубаттайлы да. Кубаттап дагы да болсо кийинки үйлөрдү бүтүрөлү, мүмкүнчүлүгүбүз болсо жардам берели. Мен анда Али мырзага сөз берейин дагы, бул чыгарылышыбызды жыйынтыктайлы. Бул үйдө тойлор болсун, жакшылыктар болсун, ушинтип ниет кылып туугандар жыйынтыктайлы. Али мырза. Урматтуу мусулман бир туугандарым, ушул үйүбүзгө ким канчалык деңгээлде жардам берген болсо, биринчиден Аллах Таалам кабыл кылсын. Амин. Ошол кылган жардамыңыздар кыямат күнү жүзүңүздөргө нур, сурак сабалыңыздарга далил, бейишке кирүүңүздөргө себеп болсун. Негизи бейишке бара турган жол Аллах Тааламдын жана Аллах Тааламдын сүйкүмдүү пайгамбары Мухаммад алейхиссаламдын сүйүнүчүнө себеп боло турган чоң бир жакшылык. Ушул жакшылыгыбызга күбө болгон, жакшылыгыбызды коомчулук менен бөлүшүп берген өзгөчө ушул атакул ажыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Аллах Таалам ыраазы болсун. Биз сүйүнгөнүбүз атакул ажынын бүгүнкү күндө Кыргызстанда эң көп подписчиктер ушул атакул ажыбызда. Эгерде атакул ажыбыздын дагы ыйманы жогорку деңгээлде эмес, ылдый деңгээлде болгондо атакул ажыбыздагы ушул жакшылыктарды эл менен бөлүшүп бериши кыйын болот эле. Биз атакул ажыбызга өзгөчө жамаатыга ыраазычылык билдиребиз. Себеби чоң башын кичине кылып көпчүлүк айтат канча бердиңер деп. Атакул ажы башкалардан канча алат билбейм, бирок ушул кайрымдуулукка биздин жамаатыбыздын салымы болуп калсын деп, балким биз башка телевидениялар менен сүйлөшүп атабыз, алар бизден 80 000, 90 000 сурап атат туугандар. Ушул жакшылыкты чыгарып бериши. Бул бир завод болуп аткан жок, бир магазин болуп аткан жок, бир дүкөн болуп аткан жок. Эртең бул жерден бизге киреше кебейт, болгону бир муктаж үй бүлө ушул жерде жашайт. Ошол бир муктаж үй бүлөнүн муктаждыгы бүтүп атат, ошону коомчулук менен бөлүшүп коелу дейбиз. Бирок көпчүлүк башка телевидениялар бизден ошол 70 000, 80 000 талап кылып атат да, сурап атат. Ал эми 60 000 берели, 50 000 берели десек да ага көнбөй жатат. Ошол себептен биз жүрөгүбүздүн түпкү тамырынан Аллах Тааламдын ыраазылыгы үчүн ушул атакул ажыбызга, атакул ажыбыздын жамаатына терең ыраазычылык билдиребиз. Кудай буюрса мына атакул ажыбыз жакшы сунушту айтты. Силер башка жака дагы чыккыла, түндүк тарапка, Жалал абадка чыккыла, Нарынга чыккыла, Алайга чыккыла, ал жакта дагы биздин кыйналып аткан бир туугандарыбыз жок эмес, бар дегендигинин себебинен кудай буюрса биз өзүбүздүн агабыздай көрүп сөзүн жерге калтырбастан айтканыңыз айткандай болсун, дегениңиз дегендей болсун деп кудай буюрса биз дагы ушул сентябрдан Бишкекке жол алып атабыз иншалла. Аллах Таалам баарыңыздардан ыраазы болсун. Биз чын да акыйкатта өзгөчө ыраазы болуп турабыз иншалла. Ушул атакул ажыбызга, атакул ажыбыздын жамаатына Аллах Таалам өзүнүн рахматы мээримин ырайым менен берген болсун. Аллах Таалам канча өмүр берген болсо, ошол өмүрүбүздү дайыма ушундай жакшылыктарды кылуу менен бирге, акыретибизди куруу менен биргеликте кыямат күнү пайгамбарыбызга жана бүткүл ааламды жараткан Аллах Таалама коңшу болууга себеп боло турган жакшы амалдарды кылып өткөнгө Аллах Таалам мүмкүнчүлүк берген болсун. Себеби өмүр кыска туугандар. Ошол себептен Алла канча өмүр бере турган болсо, ошол өмүрдү пайгамбарыбыз көрсөткөндөй сахабалар өткөргөндөй өткөзгөнгө Аллах Таалам баарыбызга мүмкүнчүлүк берсин. Атакул ажыбызга биз канчалык деңгээлде рахмат айтканды билбей турабыз. Биз ыраазычылык билдиребиз. Бирок Аллах Таалам бейиш гана сыйлыктарын берсин иншалла. Жамаатына, ишиңиздер алдыга жылсын. Өтө чоң рахмат ушунчалык жакшылыкты бөлүшүп, коомчулук менен бөлүшүп атканыңыздарга дагы өтө чоң рахмат. Атакул ажым, анан дагы бизде бул жерде бир кыска нерсе бар, ушуну дагы тартып койсок өтө жакшы болот эле. Себеби эртең официальный бизге дагы тапшырып берилип атат. Ушул убакытка чейин биз дагы такси менен жөө жүрүп кыйналып, кыйынчылыкта жолдо калып, 12:00 бир саат, жарым саат жөө басан күндөр дагы болду да. Ушул Бишкектен төрт достор Аллах Тааламдын ыраазылыгы үчүн мына ушул машинаны ыйман аманат нур коомдук кайрымдуулук фондунун жетекчиси Равшанбек уулуга деп мынабу официальный өткөзүп берип атат иншалла эртең. Аллаху акбар. Мына пайгамбарыбыздын туулган жылы 571 Али деп ушул Дамир Мама Юнусов деген ушул Төлөс айылынын тургуну туурула берди. Ал эми ушул машинабыздын жалпы документине бүтүрүп берген ушул Төлөс айыл өкмөтүнүн сыймыгы болгон Март Жомарт Берешен Жанбек деген агабыз бар. Ошол жалпы документине бүтүрүп берди. Сонун кут болсун. Аллах Таалам ыраазы болсун. Астынан шамал өтүп турсун, эч качан бузулбасын, жакшылык үчүн чуркасын. Машалла, бөлүшүп коелу дегенибиздин себеби жөө жүргөнүбүз көрүнбөй калат экен,
Кыйынчылыкта мындай шагал жайып аткандарыбыз, мындай иш кылып аткандарыбыз көрүнбөй калат экен дагы. Машинада бир жака кетип атканда машина мингенибиз көрүнүп калат экен. Себеби элдин сөзү дагы жаман экен да. Кээде адамдын денеси оор жүктү көтөрө алганы менен адамдын көңүлү кээде кичинекей сөздү дагы көтөрө албай калат экен да. Ошол себептен аль калимати тайба садака, жакшы сөз дагы садака деген да. Бүгүнкү күндө биз жакшы сөзүбүз менен бири бирибизди кубаттап турсак жакшы болот. Жакшы болот. Мен жана айтпадымбы, бүткөн ишке сынчы көп. Анан өзүнүн колунан жумуш келбеген адам сындап отура берет. Сындап отура берет. Эми мен сынга үйрөнгөн мындайча айтканда мындай сынга бышып калдым да. Сынга бышып калдым. Ар ким ар нерсе деп комментарийде жазат, мени жамандаганы да бар, анысы да бар, мунусу да бар. Бирок мен маани бербейм. Чын. Маани бербейм. Мен эми алар менен айтышып отургум келбейт. Али мырзага да ошондой сын пикирлер айтылат, жазылат комментарийде. Туура. Ага маани бериштин кереги жок. Айтыштын да убакыт өткөрүштүн дагы кереги жок. Бир эле нерсени айткыбыз келет да бизчи. Ла хама касабат ва алейка мат касабат. Ким жакшылык кылса пайдасы өзүнө, ким жамандык кылса зыяны өзүнө. Мен ахсантым ахсанты фи анфисукум. Аллах тааламдын өзгөртүлбөй турган закону. Жакшы сөз сүйлө, жаман сөз сүйлө, жакшылык кыл, жамандык кыл, туура иш кыл, туура эмес кыл, бардыгы өзүңө дейт да. Ошол себептен туугандар, биз Кудага шүгүр, Аллах таалам мүмкүнчүлүк берип, ушу элибизге, журтубузга кызмат кылганга мүмкүнчүлүк берип атат. Биз дагы бир учурунда ушул Сейдал агабызга окшоп эле бир үйгө муктаж элек. Үйүбүз болсо деп чоңойгондуктан иннамал амалы бин нияти, иннамал амалы бин хаватин, ар бир амал ниетке жараша болот, ар бир амал акырына каралат дегендей, Аллах таалам ниетибиз туура экен бүгүнкү күндө башкаларына үйлүү болушуна себепчи кылып атат да. Машалла. Биз дагы бир учурда ушул Сейдал агага окшош муктаж элек. А биз канча өмүрүбүз медреседе өттү, канча өмүрүбүз көчөдө өттү. Ошол себептен буну биз жүрөктөн кылып атабыз, Алланын ырасы үчүн кылып атабыз. Бирөө жакшы көрүүсү шарт эмес. Эң негизги максат Алла жакшы көрсүн. Машалла. Инсандар бизге эч кандай пайда зыян бере албайт. Пайда зыянды Алла гана берет. Бирок кунтум хайра умматин ухрижат линнас таамуруна бил маруф ва танхуна алил мункар. Аллах таалам Куранда мактаган. Силер үммөттөрдүн пайдасы үчүн чыгарылган эң жакшы үммөт болдуңар. Жакшылыкка чакырасыңар, жамандыктан кайтарасыңар, өзүңөр дагы Аллага ыйман келтиресиңер дегендей. Ушул биз Куранда макталган адам болсок дейбиз да. Мисалы мына бүгүнкү күндө сиз билим шейх менен жүрөсүз, дагы башка берешен инсандар менен жүрөсүз. Бүгүнкү күндө баардыгыбыз ошолордун берешендигин айтып атабыз да. Ушул убакытка чейин биз дагы мынабы умра сапарларында билесиз мына умра башчы болуп кызмат кылабыз. Ал жака барганда ушундай берешен сахабалардын берешендиги тууралуу айтабыз, берешен инсандардын берешендиги тууралуу айтабыз. Эмне үчүн ошол берешендикти өзүбүз кылсак болбойт деген акыркы күндө суроолор келип атат. Ошол себептен мисалы Алла канча мүмкүнчүлүк берген болсо, ошол мүмкүнчүлүгүбүз ушул жакшылыкка жумшайлы деп биз дагы элибизге, журтубузга кызмат кылып атабыз иншалла. Сонун. Мына ушундай аракет кыла берели. Мына үйдү бүтүрдү, эми кийинки үйлөр дагы сиздердин жардамыңыздар менен Алланын амири менен бүткөн болсун иншаллах. Колдоп кубаттай берели. Мен бир нерсени ачык айтып коюшум керек. Али инибизди жасаган ишин көрүп туугандар, мен чындыгында менин жумушум эми жарнама тармагында, маалымат тармагында болгон үчүн Алинин ишин көрүп алам кылам. Чынын айтайын. Мен эмне үчүн Алидей боло албайм депчи. Алиге окшоп мен деле бир 20-30 үйдү куруп жатсам болот го, ушунча аудиториябыз бар, ушундай мүмкүнчүлүгүбүз бар деп ойлоном кээдечи. Бирок ага мен убактым болбой калат экен. Бирок Алла таалам Алиге ушул жумушту берди, мага бул жумушту берди да. Ооба, туура айтасыз. Ар бир өз өзүнүн тармагын кылсын депчи. Анан колубуздан келет деп эле бардык нерсеге мурдубузду тыгып берсек дагы болбойт экен да. Ошон үчүн мен өзүмдүн жумушумду аткарып атам, маалымат тарабын камсыздап атам, а Али өзүнүн жумушун жасап атат да. Бияктан алып карап анан Алини көрүп алып алам кылам да. Машалла. Аллах ыраазы болсун. Өтө чоң рахмат сизге дагы. Мен бир нерсени дагы мисал кылып көрсөтүп коеюн деп атам да туугандар. Бул мисал көпчүлүгүбүздү ойготсун дейм да. Мисалы мына караңыздар. Канчалаган мына заводдон чыккан шебен турат э. Муну биз мына Аллахтын казынасы деп билели. Аллах таалам мээнет кылсак бирден, экиден, үчтөн, төрттөн, бештен, алтыдан, жетиден, он кылып ушинтип берет да. Бизге ырыскыныч ушинтип берет экен да. Муну бергенде керектүүнү өзүбүзгө иштетип жей турганыбызды жеп, анан чекесинен же жарымын Аллахтын кайра Аллахтын казынасына төксөк туугандар, кайрымдуулук кылып жол куруп, мечит куруп, көпүрө куруп,
муктаждарга каралашып, жетим жесирге каралашып ушинтип, Аллах үчүн кайра берсек, анан Аллах кайра берет бизге мына көп кылып берет экен да, машалла. Ошон үчүн Аллах үчүн берсек, Аллах казынасын ача берет экен. Мына ошону мен мисал кылайын дедим. Рахмат айтам. Аллах разы болсун. Сиз болуңуз. Сизге дагы өзгөчө рахмат. Аллах таалам разы болсун. Көз тийбесин. Көрүшкөнчө аман туруңуздар. Аллах таалам разы болсун. Машалла. Сейдалага ауызга.